Көңүл буруңуз. Россияга барган ар бир эмгек мигранты каттоого турууга милдеттүү. РФ мыйзамдарын сактап, таза документ жасатып, өзүңүзгө сак болуңуз. Саламаттыгыңыз үчүн да медкарта талап кылынат. Иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун кайрылыңыз. Ининен СНИЛС, медкарта, перевод паспорт, кара тизмеден текшерүү, ОМС, медкнижка, трудовой договор деги эле бардык документ маселесинде сиздерге жардам берүүгө даярбыз. Урматтуу мекендештер, өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн ишенимдүү адистерге кайрылыңыз. Байланыш номерибиз +7909 993 46 44. Нурсултан менен байланышыңыз. Дамба жарылып, суу каптаган Оренбургда кырдаал Корч бойдон калууда. Орусиянын Оренбург облусунда суу ташкыны боюнча кырдаал Оор бойдон калууда. Бул тууралуу чет элдик басылмалар билдирди. Маалыматка караганда, Орусиянын өзгөчө кырдаалдар министри Александр Куенков бүгүн 7 апрелде суу каптаган Орш шаарына келди. Ал жеринде бардык керектүү чараларды көрүү үчүн президент Владимир Путиндин тапшырмасы менен барган. Ага орун басары Илья Денисов Оренбург облусундагы кырдаалды татаал деп баалап, тиешелүү чаралар көрүлүп жатканын маалымдады. Урал дарыясындагы жана ага койгон дарыяларга суунун толуусу уланып жатат. Өткөн суткаларда Орш шаарында суунун деңгээли 28 сантиметрге, жалпысынан облус боюнча суунун деңгээли акыркы күндөрү 11 сантиметрден 65 сантиметрге чейин көтөрүлдү. Облуста 6000ден ашуун турак жай суу алдында калды. 8000ден ашуун үй электр жарыгысыз отурат. Аймактан 1000ден ашуун адам эвакуацияланды. Бийлик суу ташкыны каптаган аймактан 5 адамдын сөөгү табылганын ырастап, бирок алар сууга чөгүп эмес, башка себептерден каза болгонун кошумчалады. Учурда облуста өзгөчө кырдаал режими киргизилип, жеринде 700 куткаруучу иштеп жатат. Эске салсак, жума күнү облустагы Орш шаарын Урал дарыясынан коргоп турган дамба жарылып, суу каптаган. Дамба 2014-жылы курулган. Булак суу беркежи. Эшик жайлоо эме эмне? Садыр Жапаров бейөкмөт уюмдарга тиешелүү мыйзам тууралуу. Мыйзам кабыл алынды. Жаңы эрежеге баш ийип иштөө бейөкмөт уюмдар үчүн кыйынчылык жаратпайт. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров кабар агенттигине маек куруп жатып билдирди. Эскерте кетсек, өлкө башчы 2 апрелде коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга кол койгон. Президентке анын 30 жылдан бери иштеп келе жатышкан өкмөттүк эмес уюмдар эч жерге катталуучу эмес, эч кимге отчет беришчи эмес деген билдирүүсүнө бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү сын пикир айтып жатканы тууралуу суроо узатылган. Жапаров сырттан алынган каражат конкреттүү түрдө кайсыл максаттарга жумшалып жатканын мамлекет билиши керек экенин белгиледи. Маалыматты бурмалагандар бейөкмөт уюмдардын өздөрү коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүүнү караган долбоор бир нече ай талкууда болду. Ошондо бул мыйзамды кабыл алуунун башкы максаттарынын бири буга чейин иштеп келген өкмөттүк эмес уюмдардын чет өлкөдөн каржыланганын кайра каттоодон өткөрүп, аларга чет өлкөлүк өкүл деген макамды берүү экени айтылган. Аны өкмөттүк эмес уюмдардын бардыгы эле эң сонун түшүнүштү. Анан кычыктанып, биз катталганбыз деп атышпайбы? Айсынчы, кимиси чет элдик өкүл деп катталыптыр. Эч кимиси антип катталган жок да. Мен ошону айттым. Ошондой эле сырттан алган каражат конкреттүү түрдө кайсыл максаттарга жумшалып жатканын мамлекет билиши керек, деди президент. Өлкө башчы республикада 25 миңдей өкмөттүк эмес уюм катталган болсо, анын 2 миңдейи чет элдик донорлордун каражаты жана катышуусу менен иш алып барарын белгилеген. Ошолор кайра каттоодон өтүшөт. Чет элдик өкүлдөр боюнча өзүнчө реестр болот. Болгону эле ошол. Бүгүнкү күнгө чейин кандай иштеп келсе, ошондой эле иштей беришет. Эч кандай куугунтук болбойт. Ачык болсун деп атабыз. Кимиси чет өлкөлөрдөн каржыланып жатканын эл билсин деп жатабыз. Уставында эмнелерди көрсөтсө, ошолор боюнча иш алып барсын. Мунун эмнеси жаман? Сонун жаңылык. Сиз билген жана иченген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат. Стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат.
жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук. Болсун дегенде мамлекет алардын акчасына көз артууда деп түшүнбөш керек. Башка өлкөлөрдөн грант алып алса, алардын акчасын аяп эмне кылабыз? Миллиондоп эмес, миллиарддап алсын. Болгону ошонун максаттуулугун билели да, деди Жапаров. Президент буга чейин эшек чайлоо деп айтканы да талкууга түшкөнүнө токтолгон. Миллиондогон каражат өлкөгө кирип, анан кандай максатта сарпталып жатканын көрө албасак, бул эшек чайлоо эмей анан эмне? Ошол акчалардын бир бөлүгү ички иштерибизге кийлигишип кетпесин деген эле ой. Саясатка аралашкысы келген коммерциялык эмес уюмдар болсо, анда партияларга кошулсун, же жаңы партияларды ачып алып, иш алып бара берсин. Эч ким кой дебейт. Мыйзам кабыл алынды. Жаңы эрежеге баш ийип иштеш керек. Бул өкмөттүк эмес уюмдар үчүн кыйынчылык жаратпайт, деди өлкө башчы. Садыр Жапаров так эле ушундай мыйзамдар башка өлкөлөрдө болгондо да өкмөттүк эмес уюмдардын өкүлдөрү үлгү кылып айтып жүргөн батыш мамлекеттеринде бар экенин абройлуу эле эксперттер айтып келишкенин белгиледи. Булак Спутник кежи. Израилде наразычылыкка чыккандар Нетаньяхунун кызматтан кетишин талап кылды. Ишембиде Тель-Авив, Кесария жана Хайфа шаарларында премьер-министр Биньямин Нетаньяхунун кызматтан кетишин талап кылгандар кайрадан митингге чыгышты. Алар мөөнөттөн эрте шайлоо өткөрүүнү да талап кылышты. Митингге чыккандар өкмөт Хамас тобунда барымтада кармалып тургандарды бошотуу боюнча келишимге барышы керек деп эсептешет. 7 апрель күнү Хамастын жоочулары Израилге кол салып, адамдарды барымтага алганына туура жарым жыл болот. Барымтадагы алынгандардын жана дайынсыз жоголгондордун үй бүлөлөрү форумдун Иерусалимдеги уюштуруучусу Том Баркай митингде сүйлөп жатып, биз барымтадагы жакындарыбыз согуш аркылуу эмес, сүйлөшүүлөр, макулдашуулар аркылуу кайтып келерине көзүбүз жетти, деди. Тель-Авивде наразычылыкка чыккандар Гастадрот профсоюзунун башчысынын ири масштабтуу наразычылык жарыялоону талап кылуу үчүн профсоюздун штаб-квартирасына багыт алышты. Алар мындай жол менен өкмөттүк Газа секторундагы барымтада кармалып тургандарды бошотуу үчүн макулдашууга барууга көндүрүүнү көздөшүүдө. The Times of Israel басылмасы маалымдагандай, митингчилер Элат бизди кечир деп кыйкырышты. Мурдараак Израиль армиясы былтыр октябрдан бери Хамастын колунда барымтада турган Элат Катсирдин сөөгүн алып келишкенин маалымдаган. Сахалдын божомолунда ал январдын ортосунда өлтүрүлгөн. The Times of Israel 6 апрелдеги митинг Израилдеги былтыр октябрдан берки эң ири митинг болду деп эсептейт. Басылманын маалыматында Тель-Авивде митингчилер менен полиция катышты. Демонстрацияны кууп таратуу учурунда 4 киши кармалып, улгайган адамды полициянын атын тебилип кеткенин жазды басылма. Газа тилкесиндеги Израилдин согуштук операциясы октябрь айынан бери уланып келет. Буга Хамас тобунун өлкөнүн түштүгүнө кол салуусунан 1200 адам өлүп, 250 адамды барымтага алганы негиз болгон. Ушул тапта уюмдун колунда 100дөн ашуун адам барымтада кала берүүдө. Хамас көзөмөлдөгөн Газа тилкесинин саламаттык сактоо мекемеси согуштук операция башталгандан бери тилкеде жалпысынан 32 миңден ашуун палестиналык жай тургун набыт кеткенин билдирип келет. Согуш жүрүп жаткан аймактардан качкан жай тургундар ачкачылыкка кептелип, гуманитардык кризис курчуп баратканын эл аралык укук коргоо уюмдары белгилөөдө. Булак Азаттык. Садыр Жапаров апрель элдик революциясы күнүнө карата кайрылуу жасап, аны президенттин маалымат кызматы таратты. Өлкө башчы 7 апрель кландык бийликти тактан улаткан күн экенин белгиледи. Апрель элдик революциясы болгон күн үй бүлөлүк кландык бийликти тактан кулаткан, адилетсиздик менен зордук зомбулукка моюн сунбаган, эркиндикти сүйгөн, кыргыз элинин рухун даңазалаган күн. Элдин эрки менен эсептешпей калган бийликтин арымы кыска, келечеги бүдөмүк болору айкындалган күн, деди президент. Өлкө башчы анткени менен бул революция оор жоготуулар менен коштолгонун эске салды. Мамлекеттин жаркын келечеги деп канжаны аябай эл мүдөсүн орундатуу үчүн жечкиндүү кадамга барып, курман болгон батырларыбыздын элесине таазим кылабыз. Апрель батырларынын эрдиги ар бир мекенчил жарандын жүрөгүндө жашайт. Алардын жасаган кармандыгы
биз үчүн да келечек муун үчүн да ар дайым үлгү болуп кала берет, деди өлкө лидери. Жапаров кайрылуусунда өлкө башына кайсыл бийлик келбесин, элдин тилегин актоого тийиш экенин белгилеп, элди ынтымакка, биримдикке чакырды. Булак Спутник кежи.